Ой, монда бир жигит Кыргызстандын желегин желбиретип келет да. Таанышпасам болбойт. Жигит, кандайсыңар? Жаксыңар, саламатсызбы? Саламатчылык. Атың ким? Атым Айбек. Айбек, Кыргызстандан болосуң? Ооба, Кыргызстандан. Биякта эмне кылып жүрөсүң? Желекти желбиретип. Болельщик болуп келдим көчмөндөр оюндарына. Атайын эле күйөөм. Атайын Бишкектен, ооба. Болельщик турист катары келдим. Көк бөрүнү көргөнгө. Ооба. Эмне таасир алып атасың? Эки күндөн бери сүйүнүп атабыз, жыргап атабыз. Ушундай оюндарыбыз бар, ушундай маданиятыбыз бар экен деп. Ошо? А, желекти көтөртүрсүң, эл эмне деп атат? Келип учурашып атышат, сурап атышат, кыргызсыңбы, Кыргызстан деп. Ооба, Кыргызстанбыз деп сүрөткө түшүп атабыз. Кече калпак чан жүргөм, канча адам менен, 15 адам менен сүрөткө түштүм го дейм, калпак желек менен. Калпак желекти көтөрүп алсаң, э? Ооба. Оюндардан көрдүңбү? Көрдүм. Кайсы оюндарды көрдүң? Көчө көк пар болду. Оо, эң курчуна барган турбайсыңбы? Кичине окшошпой калды. Эмнеге? Мен Кыргызстанда эмес да. Поле жарабайт экен, топо терең экен, аттар чалынып атышат, чөңүп атышат, аттар жарабайт экен. Көк бөрүнү кыйын билет окшойсуң. Кичине ошонун сырларынан айтып берчи. Кантип билдиң ошо көрмө болуп келип атып, карап алып анан ушул аттар жарап атат деп эмнесинен билдиң? Эми көк бөрүнүн негизи оюнду жарымын аттар кылат да. Ээ. Бул жакта эме аттар жарабайт экен. Аттар окшошпойт атат. Биздин улакчыларга көчөбүр экинчи таймда чыдабай коюшту. Прям кулай башташты, ыргытып башташты. Прям көк бөрүчүлөр жүдөп кетишти. Кыргыз улакчыларына ат чыдабай кетип атабы? Ооба. Бул кандай оюнчулар? Жок, эми башкалар билбейм, бирок мен аны байкап койдум да сразучу. Аттар уже чуркабай, токтоп билинип атты. Аттар болбойт экен. Мага жакканычы, ушунча 4000 километр учуп келип алып, анан атайын ушул жерге көрмөн болом деп. Кыргыздарга эле көрмөн болуп атасың же башкаларга дагы? Жок, негизи эми болуп аткан мероприятияга эле көрмөн болуп атам, бирок кыргыздарга балейм. Только за наш. Жана биз досум экөөбүз желекти кармап турсак, бир француз келди. Француз келип туруп сурады, силер Кыргызстандансыңарбы депчи, англисче. Ооба, биз Кыргызстандансыз деп сразу сурады. Бүркүттөр келдиби депчи. Бүркүт көрөт элек депчи. Биз айттык, бүркүттөр болбой калыптыр, салбуруу федерациясы келбей калыптыр. Анан сурадык да, эмнеге бизден сурап атасыз десеп, ал айтты, гуглга жазсак бүркүт деп сразу Кыргызстан чыкты дейт. Дагы ошол кызыктарды көрөбүз деп келген. Ошо бүркүттөр жетишпей атат да, ушу бүркүттөр жетишпей атат, кимде кыргыз бүркүттөр. Ай, чоң рахмат, ушунчалык кыргызды сүрөп, бир желегиңди көтөрүп алып, алыстан көрдүк. Рахмат. Чоң рахмат сизге дагы. Кыргызстан! Ура! Еее!